able to enhance Ал экологиялык жактан коопсуз чечим. of the oil from the field. So using foam, we are using Мен үчүн республикабыздын президентинин колунан Алматыдан 2 бөлмөлүү батирге сертификат алуу сыймык болду. certificate from President of our republic. Уулумду узак аралыкта көрбөй калган учурлар көп болот. Казакстанда изилдөөчүлөрдүн 54%дан ашыгы аялдар. Теңиз, Кашаган жана Кара чаганак Казакстандын мунай өнөр жайынын 3 өлкөнү. Ошол кендер өлкөнүн стратегиялык ресурсу болуп саналат. Алардын аркасында Казакстан мунай экспорттоп бюджетке киришинин олуттуу бөлүгүн алып жатат. Бүгүнкү күндө мунай казып алуудагы ийгилик көлөм менен эмес, мамиле менен аныкталат. Окумуштуулар, инженерлер жана технологдор айлана чөйрөүчү натыйжалуу жана коопсуз чечимдерди издеп жатышат. Академик жана профессор Сауле Айдарованын жетекчилиги астында бир алкак бир жол мунай инженерия институту тарабынан ишке ашырылып жаткан мунай өндүрүүнү жакшыртуу долбоорунун алкагында казак окумуштуулары жаңы чечимди нано бөлүкчөлөрү бар көбүктү сунуштап жатышат. Долбоордун катышуучусу изилдөө Алия Темирхан мындай көбүктөө тектердин терин катмарларына кантип кирип, кадимки ыкмалар менен алынбаган мунайды сүрүп чыгараарын изилдөөдө. Бул ыкма жер жана суу ресурстарына зыян келтирбестен 20%га чейин кошумча көмүр суутектерди алууга мүмкүндүк берет. In the field, we have a lot of oil remaining because with normal Көбүк суудан, нано бөлүкчөлөрдөн жана алкактык активдүү заттардан турат. Биз компоненттердин оптималдуу катышын тандайбыз. Көбүк эң жакшы натыйжаны бере турган концентрацияны издейбиз. Көптөгөн илимий изилдөөлөргө ылайык мунайдын алууну арттыруу үчүн негизинен полимерлер колдонулат. Бирок биздин учурда ыкма такыр башка. Биз экологиялык жактан коопсуз чечимдерди колдонобуз. and surfactants. So we optimize the amount of different surfactants and nanoparticles. We find the right combination and concentration. Үстүңкү бетиндеги активдүү заттар сууга негизделген. Ал эми нано бөлүкчөлөр топуракка, экосистемага жана сууга зыян тийгизбейт. Жада калса, эгер алар сууга тийип калган болсо, жөн эле эрип кетет. Ал эми полимерлер агып чыгып кетсе, анда айланасындагы нерселердин баарын булгап коюшу мүмкүн. Because surfactants and water based and nanoparticles are all doesn't affect to the environment, to the ground, to the surface, or even to the water. Even it will be added to the water. Мисалы, белгилүү бир аймакта полимердик эритмелерди колдонуу менен мунай алууда. Айталы, 100 литр талап кылынса, ошол эле тапшырма үчүн нано бөлүкчөлөрү жана активдүү компоненттери бар биздин көбүк үчүн бир гана литр керектелет. Бир 100гө каршы чыгат. Мунай компаниясы канча акча үнөмдөп турганын элестетиңиз. So, no matter 1 liter compared 100 liter, how much money you will save for the company. Азыр Алия Темирхан көбүктүн жүрүм-турумун изилдеп келет. Компоненттердин так катышын тандап, анын туруктуулугун текшерет. Ар кандай шарттарда көбүк өзүн кандай алып жүрөөрүн аныктоодо. Аталган технологиянын мүмкүнчүлүктөрү абдан кенен. Келечекте нано көбүктү мунай тармагында гана эмес, медицинада жабдууларды жана беттөөлөрдү тазалоодо, же тамак аш өнөр жайында бир тиктүү продукттарды алуу үчүн да колдонуу дагы мүмкүн болот. This is SDS solution surfactant of
micromilliliters. Бул 4 мл көлөмүндөгү беттөө активдүү заттын эритмеси. So we need to put it. Бизде узун ийнеси менен атайын шприц бар. Our tube will not be touched. That's why we need. Эритме түтүктүн дубалдарына тийбей тургандай киргизилет. Дал ошондуктан узун ийне колдонулат. Solution. Биз 20 мл эритме сордуруп алдык. So it's ready now. Ошентип баары даяр. I do it slow. Now we are ready to do the measurements. You can see the level of the. Мен аны акырын жасайм. We have our phone. Эми биз өлчөөгө даярбыз. Сиз суюктуктун деңгээли төмөндөп, көбүктүн көтөрүлүп жатканын көрө аласыз. We can see now how stable is. Көбүктүн бийиктигин жана көлөмүн канчалык экенин компьютердин экранынан көрүүгө болот. Already in at. Эми биздин көбүк канчалык туруктуу экенин көрө алабыз. Then we see how long it will work and Ошол маалымат биз аны кен жаткан жерде колдонгондо көбүк канча убакытка аракеттенерин түшүнүүгө жардам берет. the temperature over the time. Ошондой эле бул жерде сиз көбүкчөлөрдүн көлөмүн да көрө аласыз. And in the field, Ага кошумча температураны көзөмөлдөйбүз. comparing with the temperature at the in the room temperature. So this is additional information we can apply. So we have a thermocouple Талаш шарттарында ал бөлмө шарттарынан айырмаланып турат. to the temperature that we will use. Ал дагы биз да эски алган маанилүү нюанс. Бизде эритмени кен жаткан жердин шартындагыдай температурага чейин ысытуучу термопар бар. Red line is liquid height. So here is our cubic tube. Бул графикте көк сызык көбүктүн бийиктигин, ал эми кызыл сызык суюктун деңгээлин көрсөтүп турат. Now we put it aside. Бул биздин кювета, эритме мына бул жерден келип чыгат. There is Азыр биз кюветти текшерүү үчүн аны четке алып коебуз. this cube should be absolutely transparent. Ал таза жана тонук болушу керек. Аны ар тараптан текшеребиз. Бардыгы жайында экенине ынанганыбызда аны кайра артка орнотобуз. Эми болсо аба менен беттик активдүү заттуу эритменин ортосундагы беттик чыңалууну өлчөйбүз. Таза кюветаны приборго кайтарабыз. Эритме мына бул түтүк аркылуу келип түшөт. Ал дайыма сууда турат. Аны биздин эритмеге салабыз. Ошонун өзү изилдөөгө алынып жаткан үлгү болуп саналат. Баары даяр, өлчөөлөрдү баштоого болот. And we are ready to start our measurement. Мунай компанияларынын өкүлдөрү иштеп чыгууну тыкыр көзөмөлдөп турушат. Бизнес натыйжаларга жана чыгымдарга кызыктар. Бирок окумуштуулар командасы ашыгышкан жок. Азыр долбоор маанилүү баскычта турат. Формулалар лабораторияда өзүнүн натыйжалуулугун көрсөтө алышты. Кийинки кадам айкын шарттарда пилоттук сыноо болуп саналат. Ошондон кийин гана бул ыкманы кеңири колдонуу жөнүндө сөз кылууга болот. Бизнестин кызыгуусу, университеттин жана мамлекеттин колдоосу, ошонун баары окумуштуулар командасына иштеп чыгуу өндүрүштө суроо талапка ээ болот деген ишенимди тартуулап жатат. Алия Темирхан бала кезинде окумуштуу болууну кыялданган эмес. Илимге болгон кызыгуу кийинчерээк пайда болгон. Лабораториялык тажрыйба учурунда биринчи эксперименттер жана химиялык реакцияда эмне болоорун түшүнүүгө каалоосу арткан кезде Казакстанда, Орусияда жана Улуу Британияда билим алган. I don't have any scientists in my family. So none of them are. Менин үй бүлөмдө окумуштуулар, илимий чөйрөгө байланышы бар адамдар жок. Менимче азыр туугандарым мен менен сыймыктанышат болушу керек. Адегенде алар күмөн санашып, мага балким сен өнөр жайга барып мунай газ компаниясына жумушка орношуп, көбүрөөк акча тапсаң жакшы болмок деп айтышкан. Жашоодо тең салмактуулукту сактай алган аялдын эң мыкты үлгүсү болуп да саналбайм. Уулумду узак убакыт аралыгында көрбөй калган учурларым да болот. Азыр колдон чыгарып жиберген убакыттын ордун толтуруу максатында жумасына жок дегенде бир күндү үй бүлөм менен өткөрүүгө аракет кылам. One day in a week, entire day is my family.
So in order to compromise the missing time. So for example, if I come from the business trip, Мисалы мен эгерде 2 жума иш сапарда жүргөн болсом, кайтып келгенде үйдө жок дегенде, толук 2 күн өткөрүүгө аракет кылам. Ошол эле учурда аял катары тамак жасап, үй жыйнап, чарба жүргүзүү менин колумда экенин да түшүнөм. Жардам суроодон уялбаш керек деп ойлойм. Ал эми аялдар көбүнчө бардыгын өзүнө жүктөп алышкан. Жакшы эне болуу, жакшы иштөө, баарына жетишүү, баарын кемчиликсиз аткаруу дегендей. try to do everything, to do good work, be good mother, do everything clean. I'm not a perfect. I can do cooking, but if I don't have time, I would not. First of all, Мен тамак жасай алам, бирок ага убактым жок болсо, тамакка буйрутма берем. Ал үчүн өзүмдү күнөөлөбөйм. Тазалыкка келсем, ооба, үйдөн башаламан болушу мүмкүн, бирок экинчи күнү жыйнап коем. Үйдө бала пайда болгондо тамак жасоо, үй жыйноо сыяктуу нерселерге башкача карай баштайсың. Эгерде менде бош болгон 2 саатым болсо, мен аны үй жыйнагандан көрө уулум менен ойноп өткөргөнүм жакшы. cooking different way. I would spend 2 hours for cleaning. I rather spend 2 hours playing with my son. Алия Темирхан Казакстанга 3 жыл мурун кайтып келген. Ага чейин чет өлкөдө окуу, изилдөө, иштөө жылдарын башынан өткөрдү. Азыр болсо ал бир эле учурда окумуштуу жана эне болууну үйрөнүп жатат. Анын досторунун көбү илимий чөйрөдөн, алар менен жолугушуулар эксперименттердин ортосунда түздөн-түз жумушунда өтөт. Ал эми үй бүлөсү менен каалоосуна карабастан аз убакыт өткөрүүгө туура келет. Жада калса үйдө да долбоорлор жөнүндө ойлор башынан чыкпайт. Алматы тоолорунда кыдыруу менен сууда сүзүү алардан арылууга көмөктөшөт. They say no gender in engineering. So basically, Инженердик тармакта бөлүнүү жок дешет, ага кошулам. Эгерде 50 литр суюк азот менен идишти көтөрүш керек болсо, аны өзүң жасайсың. or if there is a Же мисалы суутек менен чоң баллон, аны да өзүң көтөрөсүң. hydrogen, Ал албетте физикалык жактан кыйын. carry it yourself. So there is no challenge, but it's more physically. But mentally, emotionally, I never see any. Бирок эң негизгиси моралдык жактан мен эч качан сыйлабастыкка туш болгон эмесмин. Тескерисинче жакында мен статистикалык маалыматтарды көрдүм. Казакстандагы изилдөөчүлөрдүн 54%дан ашыгы аялдар экен. Өткөн жылы өлкөбүздүн президентинин колунан Алматыдан 2 бөлмөлүү батирге сертификат алуу мен үчүн чоң сыймык болду. Ал Казакстанда жеке турак жайы жок жаш окумуштууларга колдоо көрсөтүү боюнча мамлекеттик программанын бир бөлүгү болгон. Мен программанын катышуучусу катары ал сыйлыкка татыктуу болдум. As a part of this program, I was honored and awarded with this prize. One day I had a call saying you've been invited to receive a certificate. Мага телефон чалып, сизди сертификат тапшыруу аземине чакырып жатышат дешти. Ал нукура шок болду. Мен өз ишин аткарганы үчүн адамга ошончолук баалуу белек берерине биринчи жолу күбө болдум. Doing his own work with this type of privilege. Казакстанга кайтып келгенден кийин Алия Темирхан үчүн эң негизгиси өзү менен кошо ала келгендерди бөлүшүү болгон. Билими, тажрыйбасы, ыкмалары, дүйнөнүн алдыңкы университеттеринде үйрөнгөн нерселеринин баары азыр бул жерде лабораторияда колдонулат. Окумуштуунун максаты өз өлкөсүндө илимди өнүктүрүү жана студенттерге чет өлкөдөгү изилдөөчүлөрдө болгон мүмкүнчүлүктөрдү, заманбап жабдууларга жеткиликтүү болуу, эл аралык тажрыйба менен алмашууларды алдыга жылдыруу. Студенттер да мен да окумуштуу болгум келет деп көп айтышат. Ошонун өзү Али үчүн эң мыкты мактоо. Эң башкысы ал студенттерге өткөрүп берүүгө аракет кылган нерселер. Химияда бардыгы жоопкерчиликтен жана коопсуздуктан башталат. When I was a student, I burned out all my hands. Мен студент кезимде 2 колумду тең күйгүзүп алгам. Лабораториядагы коопсуздук эң башкы нерсе. Мен ал сабакты өз тажрыйбамдан үйрөндүм. Ошол кезде коопсуздук техникасына анчейин көңүл бурбаптырмын. I learned this lesson from hard side because there was I didn't pay attention much on safety rules and accidentally Эксперимент жасап жатып, дозаторду катуу тартып алгам.
ошондон буром колума төгүлгөн. Эки колумдун териси катуу жабыркаган болчу. Бактыга жараша баары айыгып, мен толугу менен калыбына келдим. So thank God that I recovered very well, but that type of the experiment teach me to be. Бирок ошол окуя мени лабораторияда этият болууга жана ар дайым коопсуздукка көңүл бурууга үйрөттү. Ал окуя тамаша эмес эле, бирок химиялык заттар менен иштегендер үчүн чоң сабак. It's a good lesson for everyone. Бүгүнкү күндө Алия Темирхан жаш изилдөөчүлөргө жардам берип, өлкө үчүн эң маанилүү тармактарда илимдин өнүгүшүнө колдоо көрсөткөн жас галым долбоорунун илимий жетекчиси. Аталган программанын алкагында тажрыйбалуу насаатчылар жаш окумуштуулар менен иш алып барып, аларды эл аралык конференцияларга, илимий гранттык сынактарга катышууга жана илимий эмгектерин басып чыгарууга даярдашат. Жаш адистердин илимий изилдөө жөндөмүн, сынчыл ой жүгүртүүсүн жана заманбап илимий техникалык көйгөйлөрдү чечүүгө кызыгуусун өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бурулууда. Кошумчалай кетсек, Алия бир алкак бир жол мунай институтунда башкы менеджерда болуп иштейт. Бул демилге мунай жана газ өнөр жайуу үчүн туруктуу технологиялык чечимдерди биргелешип издөө үчүн түрдүү өлкөлөрдүн окумуштууларын бириктирет. Алия долбоорлорду координациялап, эл аралык кызматташтыкты өнүктүрүүгө жардам берет. Science has no border. That's why this is good base. Илимде чек жок, дал ошонун өзү жаңы технологиялардын пайда болушунун бышык өзөгүн түзөт. Бир алкак бир жол программасы 200 мамлекетти, демек көптөгөн университеттерди да бириктирип турат. Биздин изилдөө тобубуз эл аралык кызматташтык үчүн ачык. Азыр биздин университетте Кытайдан келген 10го жакын студент бар. Алар докторанттар жана магистранттар. Doctoral schools as well as in master degree because it will be very nice for the producing new technologies by using of knowledge and Биргелешкен изилдөөлөр, билим жана технологиялар менен алмашуу ал Казакстанга гана эмес, бүтүндөй Борбордук Азияга, ошондой эле биздин коңшуларыбыз Кытай менен Орусияга да пайда алып келе турган жаңы чечимдерди түзүүнүн жолу. as well as China and Russia, our neighbors. We are in a good collaboration with Chinese. Бизде Кытай изилдөөчүлөрү менен тыгыз өнөктөштүк калыптанган. Каржылоо боюнча жаңы кулактандыруу чыкканда алар дароо биргелешкен программа пайда болду. Силер биздин эң жакын өнөктөштөрүбүзсүңөр. Биргелешип билдирме берели дешет. We are looking for more collaboration with the Chinese universities, Chinese Center of Transport Technology, Chinese. Биз Кытайдын университеттери, транспорттук технологиялар борбору, Кытайдын илим жана технология университети менен тыгыз кызматташууга умтулабыз. Алардын изилдөөлөрү менин долбоору менен байланышкан темаларды гана камтыбайт. Аларда башка багыттар да бар. Айрым тармактарда тажрыйбасы да көп. Мисалы, жакында эле биз жаңы долбоордун үстүндө иштей баштадык. Ал сууну булгануудан тазалоочу чупкаларды иштеп чыгуу, мунай жана газ тармагындагы түтүктөрдү коргоого багытталган. Ошондой эле биз Катар университеттери, Малайзия жана Индонезиядан кесиптештер менен кызматташууну талкуулай баштадык. Ошондой эле коллаборация биздин илимий миссиябызды ишке ашырууга көмөктөшөт. Type of the collaboration, different universities in different countries help us in our mission. Алия Темирхан Казакстан илиминин жүзү, ал жетүүгө кыйын жерлерден мунай алууга жардам берген инновациялык көйүктү иштеп чыгууга катышат. Бул технология экологиялык жактан таза, өнүмдүү жана 20% чейин кошумча мунай алууга мүмкүндүк берет. Мындан тышкары инженер-химик Казакстанда жаралган илимий идеяларды дүйнө жүзүнө жайылтуу үчүн эл аралык университеттер менен кызматташууну улантууда.